код жазуу үчүн код редактору керек болот. Биз Visual Studio Code интеграцияланган иштеп чыгуу чөйрөсүндө жазабыз. Аны Visual Studio Code download деп жазып, Windows үчүн жүктөп, Visual Studio Code'ду жүктөп алабыз. Ал үчүн Visual Studio Code download деп жазсак, бул баракчага келебиз жана биз үчүн Windows'ду өткөзөбүз. Бизде азыр өтүп жатат. Жана downloadстан карап орното баштайбыз. Баарына макулмун деп next басабыз. Жана бул жерде биздин кайсыл жолдо жайгаш кайсыл жерде жайгашканы айтып жатат. Next баскычын басабыз. Биз бул жерде Create a desktop icon десек, иконка болуп биздин иштөө столубузда пайда болот жана install баскычын басып. Бул жерден кара же башкача стилдерди тандасак болот экен жана бизге керектүүсү бул жактан extensionstan жазабыз. Prettier дегенди көчүрөбүз. Бул биздин кодко түз берип турат. Жана ошондой эле Visual Studio кодду өткөзүп бүткөндөн кийин файлдарга барабыз. Биздин C STUDIO'бузда XAMPP папкасы пайда болду. Бул жака кирип htdocs деген папканын ичине жаңы PHP'ге арналган жаңы папка түзүп алабыз. Жана бунун ичине дагы бир папка. Бул папканы биринчи сабак деп сактап алабыз. Сактап алгандан кийин Yes Visual Studio Code'то файл баскычын басып Open folder деп басабыз. Жана бул жактан азыр түзгөн папкабызды ача алабыз. PHP